Камаздар урматтуу көрүүчүлөр, Бишкекте 17-синен 18 майга караган түнү массалык баш аламандык орун алып, мунун жыйынтыгында көптөгөн чет элдиктер жашаган хостелдер жана жатаканалар ар кандай деңгээлдеги бөлүнүүгө дуушар болгон. Негизи мунун себеби эмнеде, кайдан келип чыкты? Бүгүн ушул жөнүндө сөз кылмакчыбыз. Бул үчүн бизде конокто укук коргоочу Бир Дүйнө Кыргызстан уюмунун жетекчиси Төлөйкан Исмаилова. Төлөйкан айым, саламатсызбы? Саламатчылык, рахмат. Алгач эле сизге суроодо бул мындай аябай күтүүсүз башталганы менен алгач эле аябай жакшы уюшулган бир нерседей болду да, сиздин оюңузча бул чын эле жанагы 13 майда болуп өткөн окуядан улам эле башталдыбы, же андан башка себептери да бар болчу, же коомдо башка жыйылып жыйылып келген кайсы бир нерселерге 13 майдагы окуя триггер болдубу? Эми бул триггер болгону туура болуп турат, анткени биздин ушул көзөмөлдө көз карандысыз биз үйрөнгөнбүз көп жылдан бери. Анткени 3 революция тең болгондо ушул баардык революция бүткөндө дагы, ошол процесстер болуп атканда дагы, ушу ак соо окуясынан баштап биз дайыма айтчубуз. Анткени ушул талаптар эч кандай адам укугуна шайкеш келбей атат. Мисалы, бир эле киши кетсин, анан өлсүн, анан канга кан. Бул деген ошол ак соо окуясынан башталган урандар болчу. Эң негизгиси, кыргыз элитасы жана ушул өкмөт сөзсүз түрдө ушул кичинекей жашынан баштап балдарга гумандуулукту, адам укугу деген эмне, бири бирин сыйлоо деген эмне, коркутуу процесстер кандай, же болбосо ушундай бир мындай бир жапайычылык, же болбосо ушундай бир зордуктоо процесстер, бул деген кылмыш деп үйрөткөн аз болуп атат да Кыргызстандачы. Экинчи жактан, ушул революцияларды караганда дагы революциянын нуку мындай бир ички миссиясы, багыттары көбүнчө мындай бир, кандай деп айтсам, жаштарды дагы, элди дагы оппозиция урандарга, программаларды башканы айткан. Жана революция болуп атканда, даже балдар өлүп атканда, жүзгө жакында, ушул 2010-жылы, 2005-жылда көргөнбүз мародерствону. Ошон үчүн эч кандай мындай бир кыргыз элитасы, же болбосо ошол эле өкмөт, сабактар кандай болду, эмне болду, кандай мүчүлүштөр болду, эмнелер жакшы болгон, эмнелер кейиткен жана экинчи болбош керек деген мыйзам ченемде мындай бааланган эмес да. Дайыма ушул элди пайдаланып, же болбосо ушул жумушсуз, жакыр, маргинал топторду дагы ушундай бир, мен көргөм, керек болсо тынч пикеттер болуп атканда, эл келбей калганда, ушул Лев Толстойдогу жумушсуз балдарды ээрчитип келишип, 100 сомго, 200 сомго, ушу ак үйдүн жанында кыйкыртып, ушундай бир көп нерсе, обон деген дагы феномен болгон да. Анда жалаң аялдар болчу да. Аялдар керек болсо ошол, мен билем, Ош университетинин жанында, ошондо мен мониторинг жасап атканда көргөм, кандайча саясатчылар аялдарды пайдаланган, обон түзгөн, керек болсо отряд особого назначения деп аялдарды мушташтырып, оппозицияны жуукунтуп, ушундай бир кыргыз көйнөктөрүн кийгиздирип, ушундай бир жаманатты сабактарды биз эч кандай жакшы мындай бир нукка салып үйрөнгөн эмеспиз да. Ошон үчүн мен айткым келет, 13 майдагы окуя да кокусунан болгон жок. Анткени буга чейин дагы аябай көп чет мамлекеттен келип атат балдар. Негедир, мисалы, Чолпон Тагарганда дагы ал жерде да окуп атышат да. Негедир мына ушул трагедия болуп, 2 индус бала да чөгүп кеткенде дагы ушундай бир соц тармактарда булар көбөйүп кетти, ушундай бир жүн алышпайт, же болбосо шампунь менен ушу самын менен көлгө кирип атышат деген дагы көп комментарий бар азыркыга чейинчи. Экинчи жактан караганда, ушул эмгек укуктарын караганда, 5000ге жакын ушул чет мамлекеттик ишке алып атканда балдарды, негедир соц сеттерин дагы мындай бир жөн эле критика кылып кой деп эле түрмөгө салбай,
ана анализ жасаш керек та кандай талкуулар болуп атат, кандай конституцияга шайкеш, кандай чын эле ушундай бир көйгөйлүү нерселерди көтөрүп атат дегенде, ошондо мисалы 5000 чет мамлекеттен алып келип атканда балдарды да чет мамлекеттин, ошондо Кыргызстандагы жумушсуз калган же болбосо мобилизациядан качкан мигранттарды жазган, биз өзүбүзгө жумуш таба албай атсам эмне үчүн ушундай болуп атат деп. А бир четинен башка да талкуу болгон, биздин кыргыз жигиттер жалкоо, иштей албайт. Мисалы ошол эле жумушка чакырганда алганда, керек болсо мен бир парикмахерскиймен сүйлөшсөм айтат, кыргыз жараганды алсак дейт, сөзсүз түрдө куран окутканы кеттик, анан тойго кеттим, анан туулган күн болуп атат, жалаң эле той, анан ушундай бир ыр жана ушундай бир духовный жактан балким убактылуу назданып аткандыр адамдар, бирок китепти окубаган адам, гезитти окубаган адам ушу маалыматтарды окуп өзүн өзүнүн деңгээлин көтөртүп же болбосо ушул жакшы жумуш тапканга аракет жасаган балдар бүгүнкү күндө Кыргызстанда азайып атат. Эгер жакшы бүтүп келген ушул чет мамлекеттен да такшалып келген кыргыз жигитти балдар дүйнөдө кыздар аябай баалуу болуп атат. Мына керек болсо Google'да иштеп атат, керек болсо Америкада тиги Европада алып кетип атат. Мына кечөө дагы ошо Травиатага барсам, ошо белгилүү аябай сонун оперный ырчыбыз кетип атыптыр. Ошол эмне үчүн ушундай аншлаг, эмне үчүн ушундай сондурдап атат десе, көрсө маянасы аз экен, конфликттер көп экен бул жерде. Мына чет мамлекеттен таланттуу, а жерде атайын квота бар, таланттуу адамдарды дүйнөдөн издеген алып кетип атат. Ошон үчүн бул 13-майдакы сабакты жакшылап изилдеш керек. Жана эмне үчүн ушул кармаганда дагы ошол балдар Египеттен 3 жаран ошол кармалганда дагы алар кыргыз баланы сабаганда дагы скорыйды чакырып жана милицияга кабар берип жана ушундай маалыматты берелик, булар деген биз коргонгомуз, булар деген ушундай бизди тоноп жана акча сурап аткан деп айтканда, кыргыз бала милицияга түшкөндө да алдап туруп адресин айтпай ушундай шылымдык менен качып кеткен. Бул дагы ушул биздин укук коргоо системасы реформа боло элек. Биз дайыма айтып келебиз, революциялар болуп атат, ошондо дагы жакшы урандар болуп атат, бирок ушул коргоо системасы, укук коргоо системасы, прокуратура, сот реформа болбой атат да, уже эскирип бүттү да. Ошол совет мезгилинде милиция бүгүнкү чейин 75 жылдык бир балекет деп майрамдар демечи, туя албайбы? Эгемендүү Кыргызстан доң коюп эчак эле чыккан да. Ошон үчүн жакшы милициясыз, сабатсыз, ушундай бир системасыз жакшы мындай бир бизди милиция деп реформалар боло элек, буга кейиштүү болот. Ошон үчүн чыгып кетип атат кыргыз балдар алдап. Анан милиция жөнүндө дагы, милициянын иш аракети жөнүндө дагы бир аздан кийин сөз кылабыз. Азыр негизи эле Кыргызстанда ушул мындай толеранттуулуктун азайышы, күч колдонуу, агрессиянын көбөйүшү эмнеден улам болуп атат? Биз буга чейин деле көрүп атабыз, себеби дегенде ошол мигранттарды, Бангладеш өлкөсүнөн, башка өлкөлөрдөн келген мигранттарды өлкөдөн жанагы чыгарганда дагы аны чоң бир маалыматтык компания менен аларды жанагы Орусиядагылар кармагандай кылып беттерин жаап сүрөткө тартып, анан жылаң айлак полдорго отургузуп тургузуп дегендей сүрөткө тартып чыгарып атышпады укук коргоо кызматкерлери делечи? Анан ушуну менен болгон окуянын кандай мындай бир байланышы барбы? Себеби дегенде элдер деле ойлойт, а муну биз милициялар деле жаман көрүп атса, муштап атса, сабап атса, демек биз деле ошого укугубуз бар экен деген кандайдыр бир түшүнүк болуп калган жокпу деген да коомдо. Эми бул биздин ушул маалымат булактары, мындай альтернативдүү жакшы мурункудай эгемендүү, керек болсо азаттыкты да аябай жаманат деле кылып атышпайбы? Бирок ошол таза булактар, мынакей СРДин мисалы телевидение, мындай бир ойду жаппай ушундай бир ачык айтып мыйзам ченеминде ушундай бир сунуштарды берип ушул акыбалды оңдогонго, доктор оңдогондой оңдогонго аракеттерди жасап атабыз да, силер аябай жакшы иштеген медиа каналдар аз болуп атат. Экинчи жактан ушул маалыматты эгерде толук кандуу азыркы мындай өнүгүп аткан дүйнөдө
аябай тез кетип атат да баардың. Ошон үчүн ар бир адам окуп тараза кылып жана ушул жакшы пайдалуу нерсени өзү кабыл алыш керек. Аны чектеп минкультура же болбосо атайын мыйзам менен ушундай бир үстөмдүк кылып бийлик жап кыла оозуңарды бул деген таптакыр азыркы мезгилде жакшы иштебейт да. Керек болсо адамдар коркуп эмеге чыкпай былыктын баарын тең ушундай бир адам укуктарын бузуп же болбосо ошол эле общежитиеге барганда карагылачы, мен охранник менен сүйлөшсөм кечээ айтат ушунчалык дейт кечинде келип ошо саат 10'дон ашып 11'ге жакын болгондо дейт мен өзүм корктум дейт. Мен ошол балдар менен чогуу кайта кирип кеткенге кайта общежитиеге кирип коргомокту бул аларга түшүрүү кирип кеттим дейт. Анткени аябай ушунчалык агрессивно жана ушундай бир атайын мындай бир чабуул жасашты дейт да уже 17-нче күнү 18'индечи. Ошон үчүн биз айткыбыз келет коопсуздук боюнча мына климат кандай өзгөрүп атса ушул азыркы кубулуштарда тез аранын ичинде ошон үчүн биз көп каттарды жаздык. Анткени 3 жыл мурун биз ушул кандай сабактар болду деп Ош областын тандап, Жалал-Абад областын тандап, анткени Жалал-Абадта эң опурталуу 10 дүйнөдөгү опурталуу майлуу суу шаары кирилген, анткени киргизилген, анткени эгерде ошол эле уран жаман калдыктар сууга кетип ары нарынга кирип кетсе, бүт Ферганский долина жана Ош областы, Жалал-Абад областы жаман болот деген дүйнөдөгү аябай анан коопсуздук боюнча айтканда биз жалгыз гана ушул адам укугу эмес, ушул экологиялык жактан дагы көп МЧС менен дагы башкаларынын да иштерди жасап келгенбиз. Анткени опурталуу ушундай балдар общежитиеге чабуул кылгандай эле ушундай климаттык да өзгөрүш болот. Ошон үчүн азыркы бийлик аябай мындай бир акылдуу жана алдын ала билиш керек да. Ошон үчүн сиз туура айтып атасыз. Эгерде онун ичинде конфликт башталса, карагылачы, эмнеден конфликт башталды деп баарын таржымалаш керек да. Ошону таржымалаганда дагы биздин балдарды кое берейин. Анткени башка адресте айтышкан, билишкен да алар кылмыш жасаган. А тиги балдарды керек болсо мен көргөм Азербайжанда. Ушул саясий туткундар чыкканда өкмөт айтчы барып карган мурунку президент Алиевге памятнигине барып кечирим сурагыла депчи. Ошентип кечирим сурап чыгышканда боштондукка чы. Эми ошол египеттик балдарды алар курман болду, сабалды, аябай жаман. Аны кайта милиция соц сети аркылуу айтып атпайбы, кечирим сурашпадыбы, кечирип койгула, экинчи биз андай ишти жасабайбыз. Бул деген аябай наадандык да. Ошон үчүн биз милициясыз дагы турмуш болбойт да, коопсуздук болбойт. Ошон үчүн милиция дагы аябай такшалган жана адам укугун сактаган, сиз айткандай зордуктоо мындай бир фото жана ушундай мисалдар менен эмес, а баарын таржымалап адам укугуна мындай шайкеш келген беренелерди айтып адамдарды жакшы жакка мындай үгүттөш керек да. А бизде ушундай каталар көбөйөт. Ошон үчүн 17'синде 18'инде ушунчалык массовый жана биз кечээ журналист Айгүл айым менен да барып келдик. Ошол чыдай албай ошондо мониторинг дагы эгемендүү карап эч кандай эч тарапты карабастан, бирок 1-этаждан баштап 5-этажга чейин хостел ошол Атамбаев президенттин форумунун жанындагы жана хостелде ушунчалык кыздар ошол жашаган жак 1-этаждан 5-этажга чейин эштерден калбаптыр, аябай аны талкалаптыр да. Анан дагы көрдүңүзбү эмне үчүн спланированный болгон? Анткени алар ошо балдар киргенде общежитиега алар тиги эркектер жагын сабашкан, ар бир баланы алып чыгып алып туруп сабап анан көгала болгондору дагы, анан кыйкырык немесе кыйкырбагыла деп дагы көрдүңүзбү кандай провокация болгон. Анан берки жакта болсо кыздарда болсо алар тоношкон көп нерсени. Анан биз аябай ыраазы болдук. Эми өкмөт дагы аябай тез ара мындай бир кечээ иштей баштады. Биз Эдил Майсалов мырзага мындай рахмат айтабыз Айгүл айым экөөбүз, анткени биз аябай жазып аттык. Эми карагылачы ушундай болуп атат, акыбал ушундай келгилечи депчи. Анткени бизде бюджет отурган укук коргоо институттар алардын 5 сотрудник эмес, 300'гө жакын, 200'гө жакын, өзүнчө дагы бир мындай түйүндөр бар. Эмне үчүн бүгүнкү шерин бул ишти караган жок жана укук коргоо мындай бир милицияга түшкөндөн кийин эмне үчүн
тез ара мындай иштер жасалган жок деп өкүндүк да. Анткени мынакей 115 го дейм тиги чабуул телефону бар экен омбудсмандын. Мен ошол субботадан баштап иштей баштадым и айта баштадым, ай чыккылачы, ушундай болуп атат, ушундай болуп атат деп. Ошон үчүн бул жерде жалгыз гана кандай деп айтсам, күнөөнү милицияга койбош керек. Анткени бул жерде конечно профессионалдык жактан мүчүлүштөр бар, мына айтып атышат, бирок бул жерде көбүнчө ушул улуттук институттар жана чара мындай алдын ала чара көрчү пландардагы жок экенин биз түшүнүп калдык. Өкүнүчтүү. Бирок ошол эле учурда мисалы биз мындай эл арасында активдүү жарандардын арасында мындай салыштыруулар көп болуп атат да. Бул жөнөкөй адамдар, жанагы активисттер, журналисттерди кантип кармашат, анан чыныгы кайсы бир ушундай тополоң жасоо максатында чыккан кишилерди кантип кармашат дегендин ортосундагы айырма да. Себеби дегенде биз билебиз, журналисттерди колун кайрып эле аябай күч колдонуу менен алып кетишкен. Ал эми чыныгы тополоңго чыккан кезде биз көрүп аттык, жанагы провокация кылган кишилер, керек болсо Бишкек шаардык ички иштер башкармалыгынын башчысынын колунан мегафонду жулуп алып эле, рупорду жулуп алып эле кайрылууларын жасап атышты да. Ушул жагын кандай баалайсыз? Милициянын даярдыгы кандай болду? Анын иш аракети кандай болду? Эмне үчүн алар ошол түнү коопсуздукту камсыз кыла алышкан жок? Ошо укук коргоо органдарына биз дагы мындай бир анализ жасадык. Ошондо дагы башыбыздан көп революция өткөн да, андай конфликттердин баарын көргөнбүз. Керек болсо милицияны, ушул сабалган милицияны доодур чакырып, мындай жараттарынан өмүрүн сактаган аракеттердин баарын жасап келгенбиз. Бул жолу алар билишет, ачык эле айтып келгенбиз. Экинчи жактан, милициядагы реформасыз, маянасы аз жана ушундай бир татыктуу жакшы иштегенге каражаттары жана техникасы жок да. Үчүнчү жактан, психологиялык жактан да булар аябай жардам алып туруш керек да. Эгер да алар действительно ушул коррупцияга каршы, кылмышкерлерге каршы иштесе, алар мындай бардык жагынан, социалдык муктаждык жагынан, психологиялык жактан, маянасы, үй бүлөсү баары тең коопсуздукка аябай жакшы иштеш керек да. Бирок бүгүнкү чейин революцияда көрдүк, ОПГ келчи, ОПГ'нын байкушу милиция коркуп аларды кайта ОПГ'ны куштоп, керек болсо нарында баякы СИЗОдо жатканда тиги вор в законе баягы чыгып кеткен чечен бала, мектепте окуп аткан балдар айткан: «Карагылачы, мен да ошондой болгум келет», анткени опрос жасаганда бүт милициянын баары тең коштоп, ушул жерде керек болсо ОПГ'га келсе достору, ошолорду коштоп тамак бериш деп. Ушундай акыбалга келип калбадыкпы? ОПГ дайыма революция коштободу, мына айтып эле келишти, көрүп аттык. Ошон үчүн бул саясатка ушундай бир ОПГ кирип кетсе, бул деген шордуу мамлекет. Анткени биз азыр андан арылып мына келатабыз. Мына Ташиев мырза айтып атат, башкалар айтып атат, бирок алар сиз айткандай милиция кең барабатта кармап атканда карагылачы, Рита айымды кандай кылды? Біз өкүрдүк да, ушунчалык бир ОПГ-ны кармагандай кармады да, үйүнө эртең менен эрте түн ичинде ушундай зордук менен. Же болбосо ошол эле Асия Сысыкбаева, же болбосо ошол эле башкаларын караганда, ушунчалык сиз айткандай бүт күчтөр бир ушундай бир международный бир кылмышкерди кармаганда кармап атты. Биз аны дагы түшүнүп атабыз, анткени мунун баары тең эски культурадан келген. Бул кеч эле пайда алган жок. Анткени ошо революциялар, захваттар, рейдерлер эч кандай сот астында, ачык соттун астында мындай өзүнүн күнөөсүн алып, чын эле мен элиме каршы иштедим дебей, керек болсо мына посол болуп атышат, керек болсо сонун престиждүү иштерди иштеп атышат, алардын үй бүлөсү дагы эле жакшынакай болуп атат, НПОлор байкуштардын баары тең мынакей өлтүрөбүз деп атат, а башка НПОлор миллиардтаган Кытайдан посольствосунан грант алып атышат. Бул деген эки жүздүү саясат да. Ошон үчүн биринчи эң жакшы мындай бир тартип жасаш үчүн конституция бузулбаш керек. Анткени конституцияны тепсирип ташты. Ошол эле Жапаров мырза өзү ушунчалык инициатива жасап айтты эле, ушундай жаман иштер болду, эми конституция мыйзамдуулук алып келет дегенде, мына тартип ошондон башталат да. Ошон үчүн биз айтып атабыз, оор болуп атат баарыбызга тең, бирок дагы эле ишенип атабыз. Эгече Байсалов
мырза ушунчалык көп ишти бүгүн да жасап атат ректорлор менен, Mm-hmm. туурабы? Бу деген өкмөттүн жалгыз гана байсалтын эмес, бардык күчтү мындай үч вет власти деп коет, баары иштеш керек. Бүгүнкүгө чейин жакшы мындай диалог жана чечимдер чыгарчу процесстер аз болуп атат. Аны жакшы иштеш керек. Экинчи жактан сиз сурайт атасыз, Болотту ушу Кыргызстандан кыргыз баланы ушунчалык зөөкүрлүк менен аэропортко чейин керек болсо границадан тиги таможнядан орус ФСБ айтып турат, ай бул кыргызңарды бизге эмне бияка алып келдиңер? Ушундай шермендечиликти кантип ушул кыргыз баланы кыргыз жаранынан андай да бизге да болгон да, баягы ОБСЕде отурасыңар тиги өзбектердин жанында, ошончо силер кыргыз болбой, силерди жарандан алып таштайбыз деп, мына биздин эле ушул саясатта отурган бийликте отурган аткаминерлер. Ошон үчүн бүгүнкү күндө аткаминерлер баары тең адам укугун окуш керек. Адам укугун окумайынча мынакей балдар, эми балдарды күнөөлөп атышат азыр. Эми биз дагы, конечно, биз дагы аябай өзүбүздү күнөөлүү сезип атабыз. Ошол балдар менен иштечү азыр мигранттар келип атат, мобилизациядан качып атат. Россиядан керек болсо зөөкүрдүк системадан байкуштар тиги 200 груз менен келип атат, өлүп келип атышат. Көрдүңөрбү? Ошон үчүн Россиядан ушунчалык мигранттар келип аткандан кийин бул өкмөт жакшы анализ жасаш керек да. Мына ошол ичинде дагы көбүнчө миграциядан келген балдар да көп болду. Көрдүңүзбү? Алар жумушсуз, алар көнгөн, алар Москвада жүрүп балким таптакыр мындай кууluşтарды түшүнгөн жок Кыргызстандын. Ошонун ичинде патриотический керек болсо ырларды айтып атканда балдар болду. Өзүнчө ушунчалык зөөкүрлүк менен лозунгтар менен, бирок ушунчалык чогултуп ушундай масштабына жасап жана таң алдында эптеп септеп мындай бир коопсуздук алып келишти, рахмат. Бирок ошондо дагы акыбал аябай оор жана курч деп эсептейм. Анан биз албетте бул жерде мен оюмча дагы Эдил Байсаловдун кылган жумушу аябай чоң мааниге ээ болду. Бул мамлекеттик расмий адамдардын атынан биринчи жолу барып ошол жерде өзү кечирим сурап, бул аябай чоң эрдик болду го деп ойлойм. Бирок ошол эле учурда сиз бүгүн азыр эле президенттин кайрылуусу чыкты, андан мурун улуттук коопсуздук кызматынын башчысынын улуттук коопсуздук мамлекеттик кызматтын башчысынын кайрылуусу чыккан. Ушул эки кайрылууга кандай карайт элеңиз? Себеби дегенде бирөөсүндө деген Ташиев мырза болсо өздөрү да күнөөлүү, мен ушуларды колдойм, талаптардын баарына түшүнөм, туура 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 деген сыяктуу эле сөздөрдү айтты, биздин балдардан жумуш ордун алып атат деген сыяктуучу. Анан президент мырза болсо бул түрмөдөгү ар кандай топтордун жасаган провокациялык иштери катары баалады да, сиз ушул нерселерге кандай карайсыз? Эми биз күттүк аябай, анткени конфликт онун ичинде болгон. Ошол эле укук коргоо органдары билген, прокуратура билген, омбудсман билишкен, менин оюмча депутаттар билишкен. Бир мындай бир чечим чыгарчу жана мындай бир мыйзам ченемде иштегенге аракеттер таптакыр аз болуп атат. Биз эл көнүп калды. Же Мырза Жапаров айтат, президент күтүп атышты баардыгын, айтып атты, кайга кетти, бир жака чыгып кеттиби, эмне болду, эмне үчүн үн катпайт, ушунчалык масштаб болуп атса деп. Экинчи жактан Мырза Ташиевди күтүштү, чыкты. Бирок Мырза Ташиевдин айтканында эмеде баягы рейдтер болуп атканда иностранецтерге каршы, сойкуларга каршы рейд. Мен ойлойм, бул деген ГКНБнын иши болбош керек болчу. Анткени ГКНБ ушул коопсуздукту көрө билип, аналитика жагынан аябай күчтүү болуп, ушул укук коргоо органдарын иштеткенге профессионалдуу жана адам укугун бузбаш керек. Баягы эле тиги компьютерди ала коюп туруп эле Фейсбукка жазбаш керек, президент же болсо башкалары. Анткени бул деген аябай башкаруу да, бул деген элибиздин баардыгын карап турат да. Анткени шайлаганбыз, анткени президент мынакей өзүнүн мындай бир программасы бар, жакшыртам деген, бирок коркутпаш керек элди. Же болбосо ошол эле депутаттарды, алардын мындай бир жакшыбы жаманбы, эч ким алардын жеке мындай бир баалуулуктарына, ички дүйнөсүнө кол салбаш керек. Ошон үчүн көп таарынган аябай адамдар
көп болуп атат. Сот жакшы чечпей атат. Сот чечиликтен мурун эле имиш аркылуу эле түрмөгө кетирип атпайбы көп адамдарды? Ошонун ичинде миграцияда жүргөн дагы жигиттер бар, алар такшалган, алардын үй бүлөсү бар. Силер билесиңер, Кыргызда клан аркылуу иштейбиз, туурабы? Ышкырып койсо миңдеген киши чыгат. Ошон үчүн бул жерде мыйзамдуулукка чакырганга убакыт келди. Тиги кабинет министров жакшы ишти баштады, диалогторду ректорлор менен башка бир иштер менен. Бирок биз Айгүл экөөбүз общежитиеда жүргөндө, хостелде, биз ушул арча бешиктен келдик деп балдар келди. Анын ичинде ушул мечеттин дагы муфтии бар экен, рахмат аларга. Бирок ушунчалык ар жакта миңдеген балдар турса, чемодандары менен уже кетип аткан, аэропортко чогулуп аткан, бирок ошондо да кечирим сурап ушундай келип атабыз деген ушундай бир мындай кадамдарды жасаш керек, бирок башкача жасаш керек да. Анткени кишини өлтүрүп коюп, анан баягы кыргыздын макалын энеңди өлтүрсө тигине кандай эле ушундай бир макалдар бар. Мындай таптакыр бүгүнкү күндө эч сиңбей жана таарынган адамдар жөндөн жөн эле мына отурасың үйдө, айтат НПОлор отчет бербейт экен. Мына налоговый департаменттен биз жыл сайын алабыз, бизде эч кандай карыз жок деп мына бүгүн да алдык да. Мынакей бир жумадан бери таратып атабыз баарына тең, донорлор баарына тең, өкмөткө дагы. Анан баары тең ошол донордун акчасын уурдап алып деген бүт НПОлордун баары тең таарынтты. Бул деген аябай жаман да. Анткени биз жөн эле көчөдө баскан эл эмеспиз. Анткени ошол эле журналисттер ушул Кыргызстандын калыптанышына жана ушундай зөөкүрдүк болбосун деп сөкүлү маданият аркылуу адамдарга жакшы жардамдарды берип, бүгүнкү күндө Кыргызстанды сактаганга, коопсуздугун иштеткенге жана жакшы мыйзамдуулукка келгенде журналисттердин салымы, ошол эле азаттыктын салымы, ошол эле мына эгемендүү журналисттердин, эч кандай аларды тепселебеш керек. Экинчи жактан бийликте отурган тепкичте отурган чиновниктер, алар эми бийлик деген кыргыз айткан колдун кири деп, бүгүн бар эртең жок деп мына көп мисалдар бар. Ошон үчүн биз айтып атабыз, шайлоо аркылуу жакшы адамдар келсин, анан ушундай күнөөлөп ошол эле депутаттарды же болбосо ушул эле Ататүрктү биз азыр ала коюп туруп эле трактор менен түзөй коебуз дегенди токтотуш керек. Анткени бул зөөкүрдүк, бул деген не по правилам, бул деген законду болуш керек да. А бул жерде как будто биз түрмөдө отурган адамдардай болуп эле, как будто бизге бир ушундай бир бийлик келип эле мен так коем тигинтип мындан алыс болуш керек. Бул деген чоң сабак. Анткени миңдеген балдар бүгүн карап атат, бийлик кандай кылат, кандай жакшы кылат деп. Ошон үчүн мен кабинет министров жасап аткан ишти кечээден баштап мен кубаттайм. Бул деген диалогтор жана ушул азыркы сабактарды мындай бир аналитиктер менен, акылдуу адамдар менен, журналисттер менен ошол эле бийлик отуруш керек. Анан жөн эле советниктерди окуп эле баягы давайте Манасска баргыла дагыла, же болбосо жүргүлө футбол ойногула, же болбосо баарыңар тең ушундай бир ишти жасагыла деген, бул деген Северный Кореяда андай болбойт Кыргызстанга. Ошон үчүн бул сабактар көп мындай бир жумушту ачты. Мыйзам жолуна түшүшүбүз керек жана бийлик аябай акылдуу жана толеранттуу жана көрөгөч болуш керек. Бизде мисалы коомдо албетте бул күч колдонгон топту сындаган, аларга карата критика айткан дагы аябай жоон топ болду. Кыргыздардын көпчүлүгү буларды атайын сындап чыгышты, бул иш аракеттер болбошу керек эле деп, бул Кыргызстандын эл аралык аброюна шек келтирди деп көпчүлүгү эле айтып атат. Бул негизи мындайча айтканда коом толугу менен колдоду деп айтуудан алыс болобуз. Бирок ошол эле учурда бул дүйнөлүк рейтингте дейбизби, Индиядагы, Пакистандагы чоң өлкөлөрдүн бирөөсү. Булар дүйнөлүк чоң экономика, дүйнөлүк чоң армиясы бар өлкөлөрдө. Анан ошолор менен эми мамиле кандай болуш керек? Себеби дегенде бул окуя башталгандан бери 2-3 саат өтпөй эле Пакистандын премьер министринин кайрылуусу чыкты. Андан кийин дүйнөлүк бардык маалымат булактарынан көрүп аттык кандай
реакция болгон. Ошол эле Пакистанда Кыргызстан элчилигинин алдында атайын митинг өттү, пикет өттү дегендейчи. Эми ушул тармакта Кыргызстан бул мамилелерди жакшыртуу үчүн, бул күнөөнү мындай жууш үчүн, бул арылуу үчүн кандай кадамдар барыш керек? Эми ушул англис тилин билип жана мындай адам болгон жана дүйнөнү жакшы түшүнгөн мырза Абайсалов кечээ дагы ошол элчи менен барып Пакистандын жана студенттер менен англисче сүйлөшүп, баарлашып, баарын түшүндүргөнү бул деген аябай жакшы башталыш да. Экинчи жактан бүгүн дагы ректорлор менен иштеп атышат. Бул дагы аябай жакшы нерсе. Анткени мен ушул Форум Азия деген белгилүү мамлекеттик эмес уюм, ушул Бангкокто офиси бар. Ушул Азия чөлкөмүндө МПолордун арасында шайланып, Орто Азиядан ошол директор кеңешинде мүчөсүмүн. Мен бир сааттан кийин эле алдым маалыматты Таскин айымдан, анткени анан Бангладеште ушу менде болуп иштейт. Ал киши айтты, ушундай ушундай Пакистандын жана ошол Египеттен жана Индиянын студенттери жана Бангладеште да студенттер бар экен да, биякта 29 миң экен да азыр ар кайсы жерде окуп атышыптыр. Ушундай болуп атат, кандайсың деп мен айттым. Эми азыркы акыбал оор болуп атат, анткени силер түшүнүшүңөр керек депчи. Анткени биз көрүп атабыз, Бангладеш болобу, башка мамлекеттер болобу, ушундай чабуул болгондо кандай реакциясы күчтүү болду. Ушул Бангладешти дагы гезит жазып чыкты, ушундай ушундай чет мамлекеттик студенттерге ушундай чабуул болду депчи. Анан мен ошон үчүн Айгүл айым менен сүйлөшүп, чогуу барып иштедик жана түшүнгөнгө аракеттер жасадык да. Анткени биз бир дагы, мен эч качан оппозиция же болбосо политический саясий эмелерге, угуштарга эч качан катышкан эмесмин. Дайыма нейтральный позициям бар, анткени укук коргоочу катары. Экинчи жактан ким болбосун, жакшы адам болсо ушул укуктук жакка, мыйзандуулук жака, толеранттык жака бурса иште, мен сөзсүз ал кишини ким болбосун, душман болсо да кошулуп иштегенге дайыма дайыма даярмын. Ошон үчүн биз айткыбыз келет, а жерде жарандарын аябай жакшы көрүшөт жана ар бир жаранына жардам бергенге аракет жасашат, кандай бийлик болбосун. Көрдүңүз бү, кандай Пакистан бүгүнкүгө чейин дипломаттары дагы ар кандай ноталар кетип атат, андай переговорлор болуп атат, самолет учактарды жиберип атат. А бизде Россияда өлүп атат миңдеген, биздин кыргыздар куулуп атат, түрмөдө жатышат. Ошол орус агрессивный, ошол Украинада баштагандан кийин согушту, Крым татарларга, ошол эле мусулмандарга каршы ушундай кыргын жасагандан кийин гана биздин бийлик барып туруп ушул Путинге айтып, же болбосо ушундай бир ушундай бир түшүндүрүп да ушундай кадамдарды жасаганы. Мен ойлойм, бизде культура дагы, саясий культура өзүнүн ушу өлкөсүн, өзүн жарандарын коргогонго бийликтин духу дагы жана парламенттин ушундай эки жүздүүлүгү, пастыгы мени просто таң калдырат да. Анткени биз Россия эмеспиз, биз деген Кыргызстанбыз. Улуу тарыхты айтып атат, мына Манасты айтабыз деп атып, кандай балдар жаман болду? Ал жалгыз гана кыйкырып койбош да, бир эле күнү Манасты, Манас ичибизде, духубузда болуш керек. Ошон үчүн мен айткым келет, бул бийлик биринчи жарандарын сактаганга үйрөнүш керек. Ошол эле 5000 квотаны жасап атканда 5000 ошол мигрант кыргызга жумуш орундарын бериш керек Кыргызстанда. Аларды окутуш керек, аларды эркелетип тескеш керек ошо кыздарыбызды. Анан мен дагы айткым келет, эгерде индекс боюнча Перизат 2 жылдан бери какшап келе атабыз, Кыргызстан ушул чабуул жасап аялдарга, кыздарга каршы аябай кооптуу өлкө деп мына дүйнө бакырып атат, анан конечно мынакей көрдүк иностранецтерди кандай сабап атканын, кандай чабуул кылып атканын. Ал балдар үйүндө ошондой эле энелерин, ошондой эле кыздарын, ошондой эле тиги кошуналарын, ошондой эле көчөдө отурган жөн татынакай кызды тепселеп кетет. Көрдүңбү? Ошон үчүн бул сабатсыздык жана ушундай бир агрессивный ушундай иштерди революциялар же болбосо ошол эле жаман саясатчылардан калган үчүлүштөрдү бүгүн тактап, адам укугуна жолуна түшпөсөк, бул деген өзүбүздү дагы биз жактай албай калабыз. Анткени айтат, сен Россиядан жарандарыңды сактап атасыңбы? Сактай албайсың. Эмне үчүн сен Путин менен отурасың? Анткени сен жарандарың өлтүрүп атат, мобилизация алып барып атат деп
Көрдіңіз бе? Екі жүзді саясатты тоқтатыш керек кім болсын. Екінші жақтан мизандулық жолға шықса, мен ойлаймын, ошол эле жігіттер дағы оқыту процесстер арқылы жақсы іштеп жана мизандулық жолға түшкенге уақыт келді деп. Анан акыркы суроо эми бул окуяда эң маанилүү бул адамдардын өмүрү болду, адамдардын ден соолугу дегендей адамдардын укугу. Анан азыркы учурда сиздер барып көргөндө ошол студенттердин абалы кандай болчу, алар кандай кетебиз деген кетебиз деп атыштыбы, же кайра калып окуубуз, бүтүрөбүз дегендер барбы? Ошондо ошол боюнча айтып берсеңиз. Мен дагы толуктайынчы перизат жанагы акыркы Mm-hmm. сурооңузга. Анткени биз 2010 жылдан кийин мына бүгүнкү чейин ошол кыйноодо калган адамдар, ошол эле укук коргоочу Аскаров кандай адамдарды өлтүрүп аткан, эмне болгон документировать этип аткан. Мэри Лойоле 17 майда кыргыз өкмөтүнө да катын жиберди. Ай, качан чечесиңерсиздер буунун чечимин? Анткени ошол 10 жылдакы кыйноодо калган адамдар акыйкаттыкты көрүш керек деп. Жол соккумтордо ошол 5 айылда баягы авария болгондо кыйноодо калган апалар, насильно аборт жасаткан аялдар эмгиче компенсация ала элек. Ошон үчүн мен айткым келет, импунити деп коет, безнаказанность. Ошол эле саясатчылар мына бүгүнкү күндө ушундай ишти жасатып атат, балким тукуруп атат. Анткени алар эч качан мыйзамга баш ийген эмес. Алар жасаган, кандуу иштерди жасаган, бирок ушундай бир бийликке умтулуп эле мен ушундай ушундай деп эле генерал анан пенерал, азыр мыйзамдын астында ар бирибизден президенттен баштап башыбызды ийсек, ошондо ички дагы тышкы дагы деңгээлде ушунчалык бир Кыргызстан гүлдөгөнгө бүт жол ачылат. Анткени биз уникальный, өзүнчө бир ошол ипек жолу деп коет, ипек жолунда турган өлкөбүз, баары муктаж бизгечи. Кытай дагы, Россиясы дагы, башкасы дагы, бирок эң негизги дүйнө муктаж. Анткени бул ушундай бир өзүнчө бир географиялык жактан жана үлгү болчу сонун мамлекет. Ошон үчүн мен айткым келет, жанакы куруу патриотторчу 10 жылы да айтышкан, ой кыргыздар деле биз кыргыз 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 деп, ошолор дагы обон аркылуу көп балдарды жаман уурдаганга, рейдерствага, бирөөнүн байлыгын, бирөөнүн машинесин, бирөөнүн үйүн керек болсо тоногон. Ошол мына бүгүнкү күндө бүгүн таптакыр ачык болду. Ушунун баарын тең талкуу аркылуу, диалог аркылуу, билим берүү министерствосу бар, Минкультура бар, улуттук телевидение радио бар. Менде көрүп элек бир жакшы ушундай бир адамдарга жардам берчү жакшы экспертный иштерди жасап аткандарын. Мынакей миграцияларды айтып атпайбызбы, канча келип атат, аларга эч кандай маалымат берген жок телевидение аркылуу. Жалаң эле той, жалаң эле орден, жалаң эле медаль. А мындай мээге берчү жакшы мындай бир аракеттер бүгүнкү күндө таптакыр жок болуп атат. Анан сиздин сурооңузга, ушул акыркы сурооңузга айткым келет, барганда эле аябай ошол хостелдин тегерегинде мындай дежурный балдар туруптур. Биз алар менен сүйлөшкөндө биз өзүбүздү тааныштырып, эч кандай мындай бир провокация жок, мынакей тынчсызданып атат, мынакей биз аракет кылып атабыз, кандай муктаждыңар бар, муктаждыңар бар дегенде алар айтышты, лидериңер кип деп, лидерлерди таптык. Анан баягы хостелге киргенден кийин кыздар көрсөттү 5-этажга чейин жана кандай иштердин баардыгын, ошондо эле отуруп алып эле ыйлап атышкан кыздар. Мынакей чемодандарды чогултуп атабыз, кетип атабыз, уже бир рейс кетти, мына азыр келе атат автобус, биз уже баарыбыз тең аэропортко кетип атабыз деп, аэропорт жака уже чемодандарын 5-этаждан 3-этаждан чогултуп эле биз аракет кылдык, кетпегиле эле. Мынакей азыр дагы ушундай омбудсман эртең иштейт, башкалар иштейт, этот центр против пыток, Стамбульский протокол, кимге бирадар болдуңар, кандай болду деп баарын тең түшүндүрүп, керек болсо жанакы лидери менен сүйлөшкөндө да айттык, жанакы Египеттин студенттерин дагы бошотконго аракет жасаш керек. Анткени алар кандай болду акыбал, кандай, мыйзамдуу кармалдыбы, мыйзамсыз кармалдыбы, аны да такташ керек деп. Анан ушундай бир, алар эч ким жамандаган жок Кыргызстанды, алар таң калып атышты, эмне үчүн ушунчалык жек көрүп, анан ата энебиз берген акча, биз төлөгөнбүз баарын тең. Ушундай бир балийтиңде мындай дейт го, таптатмакай эле
тырнақ эле общежитие тап таза, сонун эле студенттер эч кандай биз мындай биз жака айтылган сөздөрдү уккан жокпуз, бирок айтып берип атышты, биз аябай коркуп атабыз деп. Анан психологический травма алышыптыр, анткени кыздар ушул тышка чыга албай, биз да жаздык эми тамак аш киргизгилечи, анткени көп студенттер тышка чыга албай атыптыр деп. Ошон үчүн мен айткым келет, бул омбудсманнасындабы же Национальный центр против пыток насындабы өзүнчө бир жакшы план действий деп коет, по предупреждению рисков и бедствий. Мурун мэрия насында дагы отдел секретаря по делам иностранных учащихся бар болчу, мен иштеп жүргөн мезгилдечи. А же жана Фрунзе раз ошондо дагы окутуу проблемалар, башка монгол кыздар окуп аткан. Ошон үчүн айткым келет, бул окуя акыркы болсун, анткени биз дүйнөгө ушунчалык ушундай бир чабуул маалымат да кетти, аябай ушундай зөөкүр ушундай деп. Ошон үчүн мен кабинет министринин Эдил Байсаловдун ушул айтып аткан иштерине аябай ыраазы болуп, дагы мындай бир көп талаптарды коебуз. Биз ыраазы болуп, мындай ыраазы болгончо биз барганыңарга жана баштаганыңарга жакшы, бирок бул аябай глубинный, мындай акыл менен жасачу адам укугу боюнча жана зөөкүрлүк саясатты токтотуш керек. Чабуул кылып НПОлордун аракетин эметпеш керек, анткени ушул канча миңдеген НПО бар, баарыбыз тең мындай эртең чыксак тоже бул дагы биз ойлогонбуз чыгалык деп. Ошон үчүн биз түшүнүп атабыз баарын тең, мунун баарын тең диалог аркылуу жана журналисттердин эркин сөзсүз, эркин маалыматсыз эч качан акылдуу адам болбойт, аны түшүнүш керек. Эркин булактарды жаап кой оңой, бирок адамдарды күн жаман ушундай бир турмуштан алып чыкканга бул эркин сөз жана духовный байлык. Ошон үчүн аракет жасашыбыз бар деп. Анан токтотуш керек зөөкүрлүктү, анткени мынакей көчөдө да коркутуп атыптыр, бүгүн да келип атат маалымат, коркутуп атышат деп. Эми муну дагы ички иштер министриги жана башка уюмдар иштетиш керек, омбудсман аркылуу жана жарандарга айтыш керек, мындай адамдык касиетти эч кимдикин тепсебеш керек деп. Жана мыйзам жооп бериш керек кинтептесе. Чоң рахмат. Урматтуу көрүүчүлөр, биз бүгүн 17-ден 18-ине караган түнү болгон окуялар, Бишкектеги чет элдик студенттер жашаган хостелге жатаканалар болгон кол салуулар, талаптануулар жөнүндө сөз кылдык. Негизи эле айта кетүү үчүн нерсе, кыргыз коомунун көпчүлүгү, басымдуу көпчүлүгү бул окуяларды сындайт жана бул окуяларга жол берилбеши керек деп эсептейт. Анын ичинде кыргыз өкмөтү дагы, Эдил Байсалов баштаган өкмөт башчылары дагы бул жабыркаган тараптар менен жолугушту, эл аралык дипломатиялык каналдар аркылуу сүйлөшүүлөр жүргүзүлүп атат. Негизи ушул окуя жана азыркы студенттердин абалы жөнүндө сөз кылдык. Бул үчүн бизде конокто коргоочу Бир Дүйнө Кыргызстан уюмунун жетекчиси Төлөйкан Исмаилова болду. Келип бергениңизге чоң рахмат. Алып барган мен Перизат Сайтбурхан. Кийинки берүүлөрдөн көрүшкөнчө сак саламатта туруңуздар.